Орусиянын муздуу чордонунда таң атууда. Мунайдын баасы түшүп, батыс санкцияларды орноткондон бери жашоо татаалдады. Орусиядагы экономикалык кризис аяздай эле тийүүдө. Мугалим Марина Непомнящая кризистин айынан азык-түлүктү азыраак алабыз дейт. Мурда 3 пакет сүт алчубуз, азыр кымбат болуп 1 эле пакет алып калдык. Бизде мунай заты көп, минералдык ресурстар көп, бай мамлекетпиз. Бирок элдин жашоосу жакыр. Экономикалык проблемалар элди нааразы кылууда. Новосибирскте жергиликтүү коммунисттик партия каршылык билдирип, Ленин аянтына чыккан. Алар пенсияны көбөйтүүнү жана жакшыраак иштеген өкмөттү талап кылууда. Положительно отношусь. Мага биздин президент жагат, бирок ал элдин турмушуна көңүл бурбай, сырткы саясат менен эле жүрөт дейт бул айым. Мындай сын пикирге бийликтер эмне дейт? Алар батышты айыптоодо. Кремльди даңазалаган орус каналдары BBC'нин кабарчыларын опузалашты. Алар BBC'ни жалган айтып, Орусияны жана анын президентин жаманаттык кылат деп айыпташты. Эл орус революциясын эңсеген жери жок. Алар болгону жакшы жашоого, коопсуз келечекке жеткиси келет.